Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары! Бүгүн 8 май 2022 жыл, күнгө жекшемби. Биз Өзгө мал базарынан буюрса чабараттарды тартып көрсөткөнгө аракет кылабыз. Андыктан биз менен бирге болуп, ар бир көрүп жаткан агалар колдоо иретинде бирден лайк басып коюңуздар. Мына сиз көрүп атасыз го, лайктан басып коюңуз, карап турбай. Бир четтен баштайбыз. Тууган, көк ат канча болуп атат? А, баа болуп атабы? Баа болуп атат дейт. Мына кичинекей чаккан тор атты өздөрү, мына чаккан экен. Сурайлы. О, досум, о, досум, канча болуп атат? 110 деп атат. 110 000 сом. Жашычы? Эки асыят экен, көрдүңүздөр да. Азыр ошол жака дагы мындай ортодо бастырып көрөбүз. Аябай мындай чакан, шамдагай көрүнөт экен. Жанагындай дейт го, мындай өзүнө түң көрүнөт экен да. Көрүнүшүчү, 110 000 сом кем бар деп атат. Улан каяк бияка чабыл элек? Беш бешке чабылып. Беш бешке чабып жүргөн сизден, беш бешке гарантия дейт а. Ассалому алейкум. Номерин айтып. Көрүп турабыз да. 0505 менен 17 04 88. Ушул номерге байланышыңыздар. Мына көрүнсө да, чакан атты издегендер да болуп калат. Беш бешке жооп дейт, чабылып жүргөн. Тууган, ошол кашка канча болуп атат? Алейкум, канча акчасы? 220 000 сом. Жашычы? Үч асыят экен. Улак үйүрүнө гарантия. Породасы өзүнүн кара байыр эле, кыргыз порода, кара байыр. 220 000 сом дейт. Казыктарын бүт мындай көрүнсөр. Ошол жака бир басып койчу, басыктарын көрүп койсун тууган. Ана абайлагыла. Болду, болду, ака, кетип калды. Көрдүңүздөр да. Азыр номерин сурап көрөлү, номерин дагы айтып болу. Тууган, номериңерди айтып болот, кызыгып калгандар болсо. 703 менен 40 88 27. 88 27, ушул номерге байланышсыздар. Көрүңүздөр. Канчага берилбеди? Сурадыбы, соода болдубу? Болуп атышат, азыр көрүп атышат дейт. Жакшы, кызыккандар болсо, сатылбай калса, сүйлөшөсүздөр, сүйлөшүп көрөсүздөр. Азыр биз акырындан ортодон дагы сурайлы. Канча болуп атат, тууган укам, канча? Көрүп атам дейт. Бул дагы жана чакан аттай көрүнөт экен. Ака, ошол канча болуп атат, ака? Азыр, о, ака, көрүп атам дейт. Мынол атты көрөлүчү, баа болуп атат окшойт же сатылабы? Канча болуп атат, ака? 100 000 сом кем бар деп атасыз. Негизи бою бийик экен а, 1,60 чыгып калат окшойт, 1,60тан жогору а. 60тан өтөрөөк чыкты. Өтөрөөктөн чыгат. Жашы канча болуп калды мунун? Бышты экен. Жаш экен да, бышты бул. Буну дагы багып, семиртип туруп жөнөтсөңүздөр, жакшы ат болгудай негизичи. Мына көрүнүшүнөнчү сөөк саап экен, бир аз арыгыраак экен. 100 кем бар дейт. Номериңизди айтып койчу, ака. 772 85 60 70. 60 70, 85 60 70, ушул номерге байланышыңыздар. 100 миңден жакшы эле кемитип бересиз. Буюрса, сүйлөшөсүздөр, сүйлөшөбүз, кем болот, сүйлөшөсүздөр, агалар. Мына ушул атты 105 000 сомго сатып алдым дейт агалар, сатып алыныптыр. Жашы канча экен, ака, Айбек ака, жашы? Көрүп алайын дейсизби? Жаңасы экен. Жаңасы экен. Жакшы, 105 000 сомго алып коюптур агабыз. Баракаңыз, жакшылыктарга миниңиз. Ассалому алейкум, жакшы ака. О, ошол жактан өтүп, мынол дагы жанагы атка окшош экен, чакан, тың көрүнөт экен. Канча? 90? 95. 95 000 сом. Жашычы? Эки асыят экен. Кулак, аяк биягы бар, кулакка чабып жүргөн дейт. 95 кем бар дейт. Канча сурады? 85 сурады. Канча бар дагы? Аз маз бар, кичине калды, кичине калды дейт. Номериңи айтып кой, тууган, кызыгып калгандар болсо. 70 709 менен. 709. 59. 59. 91 93. 91 93, ушул номерге байланышсыздар, кызыккандар. Мына ушуга. Бул дагы жанагындай айткандай чакан. Анан мындай эмеси, денеси мындай тың көрүнөт экен да. Көргөндөр дагы көрүп, кызыккандар номерине байланышсыздар. Мына басыттары да жакшы экен. Азыр бул мына абазынан сурайлычы. Сизден баба? Канча бул? Же сатылдыбы? 95? Жаш канча болуп калды? Жаңасы экен. Жаңасы экен. 95 миң сом дейт. Мына басырчы, эгары жок, токуму жок эле экен. Көрөсүздөр, бул азыр ичкерээк экен бираз. Багыш керек экен да. Багып бир жөнөтүп алсаңыздар дагы жакшы ат болудай. Жаңасы. Номерин айтып кой, тууган. 226 08 72 08. Ушул номерге байланышыңыздар, туугандар. Кызыккандар. Байтыба. Катар көрсөтө берели. О, ушул жака өтөлүчү, чоңураак аттарга эме. Чоң аттарды көрөлү. Көбүнчө эле чоң аттарды сурагандар да болуп калат. Мына. Бул ат канча болот экен? Эгасы жок. Чоң ат экен жана, ээси жок дейт. Ат канча болот? 250 миң сом. Жашычы? 3 асыят, 250 миң сом кем бар дейт. Улак үйүрү барды бар. Улак үйүрү барды бар дейт. Желеге да турат. Желеге дагы турат дейт, мына караңыздар. Көрдүңүздөрбү? Азыктары. Канча сурады? Сурадыбы базар? Сурай элек. Мына эч ат кылган атты. Номер айтып койсоңуз, тууган, кызыккандар болсо. 502 95 55 35. Ушул номерге байланышсыздар. Мына ылай эмес жака бир басып койчу, тууган, басыктарын көрүп койсуз. Көрүп өзүңүздөр дагы баа бересиздер. Кызыккандар экран өзүнүн номерине байланышсыздар. Экрандагы номерге эмес, өздөрү айткан номерге байлансаңыздар, ээси айткан номергечи, ошол ээсин көрөсүз, ээсине байланышыңыздар. Азыр биз акырын мына көк атты сурайлы. Көк ат канча болот экен, тууган? 500. 550 миң сом дейт. Жашычы? Жаш. Алтасы экен. 550 миң деп атат экен. 550 миң кем бар дейт. Канча болот аба бул? 180. 180 миң. Жашычы? Экасы. Эки асыят. 180 миң кем бар дейт. Улагы кандай, чалып жүргөн экен? Барды гарантия. Улагы, үйүрү. Бар. Үйүрү дагы бар. Мына. Көрдүңүздөрбү? Ана. Эмеси да жакшы экен. Азыр бир сурайлы. Повороттору да жакшы ана. Ордунан атат экен да бул, а? Номер айтып коеюн, кызыгып калгандар болсо. Үстүмө секирип кетпесин. Номер айтып коеюн. 500 менен. 03 19 81. Ушул номерге байланышсыздар. Сурадыбы базар? Сурады. Сурай элек. Көрүп өздөрү кызыккандар сурайсыздар. Байланышып көрөсүздөр агабызга. Кызыккандарчы. Кечете сурайлы. Ассалам алейкум. Достум, кандай, жакшысыңбы? Алып чыктыңбы? Канча жатасың? 180. Жаш канча болуп калды? Жаңасы. Жаңасы болуптур. 180 миң сом кем бар деп экен мунун. Негизи жакшы экен. Формасы, көкүрөктөрү, анан жанагындай какпаш деп коет го. Ошондой экен алар. Көрөсүздөр. Ден соолук, азыктары жакшы. Эке. 150 деди, 180 деди. 180. 180. Номер айтып койсуңбу? Кызыккандар болсо калсын. 0501 30 30 54. Ушул номерге байланышсыздар, кызыккандар. О, ошол 135 сурап атат. 135 сурады, бербедим дейт. Жакшы, жаңы сыйга. Содан берсин, досум. Чечебиз. Бияктан эми четтен көрөлүчү. Канча болуп атат, тууган? 120 миң сом. Жашычы? Эки асыят. Кандай, улагы, үйүрү? Улак иши гарантия. Улак ишине гарантия дейт мына. Көрүңүздөр, көкүрөктөрүн. Мына. Канча сурады? 105 миң болду. 105 миң азыр бабылтап, а? Бабылт экен. Сатылып кетет экен, туугандар. Номерин албай эле коелу. Сатылып кетсе бар болуп калса бекер эле. Мына ушундай. Бүгүн биз өзгө мал базарынан чабар аттарды тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписчик кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.